Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. А вы готовы к уроку? Ребята, пока вы приготовите свои книги, тетради, ручки, я хочу вам рассказать несколько пословиц о руке, которые нам всегда нужны, чтобы работать, писать, кушать. А вы должны запомнить эти пословицы. Балдар, сабаққа даярсыңарбы? Силер китеп, дептер, ручкаларды даярдаганча мен силерге колубуз жөнүндө бир нече макалдарды айтып берейин. Бул макалдарды эсиңерде сактап калгыла. Руки работают, а голова кормит. Ленивые руки не родня умной голове. Не печь кормит, а руки. Не будет скуки, если заняты руки. Колубуз иштесе, башыбыз багат. Жалкоо колдор акылдуу башка тууган эмес. Нанды тандыр бышырбайт, кол бышырат. Колуң бош болбосо, зерикпейсиң. Ребята, будьте активными на уроках. Пусть сегодня наши руки и голова работают, не уставая. Балдар, сабакка активдүү катышкыла. Бүгүнкү сабакта биздин колдорубуз жана башыбыз чарчабай иштесин. С 3 класса вы знаете, что такое предложение. Давайте вспомним, что такое предложение. Предложение – это слово или несколько слов, которые выражают законченную мысль. Бүткөн айрым бир ойду билдирген сөз жана сөздөрдүн тизмеги сүйлөм деп аталат. Обратите внимание на второе упражнение. 47-я страница. Ребята, рассмотрите картинки. Кто на них нарисован? Что на них нарисован? И вместе составим предложение. В первой картинке кто нарисован? Да, правильно, строитель. Как вы думаете, что он построит? Да, он построит дом. Давайте составим предложение. Строитель строит дом. А во второй картине женщина собирает хлопок. В третьей картинке пекарь печет хлеб. Ребята, кто собирает хлопок? Правильно, женщина. Женщина что собирает? Да, женщина собирает хлопок. Что делает женщина? Женщина собирает хлопок. Кто печет хлеб? Пекарь. Пекарь что печет? Хлеб. Предложение состоит из нескольких слов. Слова в них отличаются друг от друга. Каждое слово что-то обозначает, и они отвечают на разные вопросы. Но в конце мы получили законченную мысль. Сүйлөмдөр бир нече сөздөрдөн түзүлдү. Сүйлөмдөгү сөздөр мааниси жагынан бири-бири менен айырмаланып, ар кандай суроолорго жооп берди. Бирок аягында сүйлөм бүткөн бир айрым ойду билдирди. Ребята, в русском языке есть такая большая страна. Эта страна называется морфология. С сегодняшнего дня, точнее с 4 класса, до окончания школы мы с вами будем путешествовать по этой стране. Морфология
Страна очень интересная. Мы в ней будем изучать каждое слово, которое произносим, как они называются, какие у них признаки, как они действуют. Ребята, посмотрите на картинке страну морфологию. По лестницам мы начинаем наше путешествие в страну морфологию. Итак, первая ступенька – имя существительное. Вторая – имя прилагательное. Третья – имя числительное. Четвертая ступенька – глагол. Пятая – местоимение. Шестая ступенька – наречие. И седьмая ступенька – предлог, союз, частица. Орыс тілінде ең чоң морфология деген өлкө бар балдар. Бүгүндөн баштап, тагыраагы 4-чү класстан баштап, мектепти аяктаганга чейин биз силер менен бул өлкөгө саякат жасайбыз. Морфология өлкөсү абдан кызыктуу. Бул өлкөдөн биз ар бир сүйлөгөн сөзүбүздүн аталышын, белгилерин, кыймыл аракеттерин үйрөнөбүз. Балдар, сүрөттөгү морфология өлкөсүн карагыла. Биз саякатыбызды тепкичтерден чыгып баштайбыз. Биринчи тепкич зататооч, экинчи сынатооч, үчүнчү санатооч, төртүнчү тепкич этиш, бешинчи тепкич ататооч, алтынчы тактооч, акыркы жетинчи тепкич жандооч байламта бөлүкчө. Тема урока «Для чего нужны руки?» Имя существительное. Сабактын темасы колдорубуз эмне үчүн керек? Зат атооч. Ребята, давайте назовем все предметы, которые видим на картинке. Природа, небо, облако, горы, деревья, земля, трава, цветы, бабочки, мальчики, девочка и бумажную змейку, которую держит один из мальчиков. Балдар, сүрөттөн эмнелерди көрүп турабыз? Көзүбүзгө көрүнүп турган бардык нерселердин аттарын атайбыз. Жаратылыш, асман, булуттар, тоо, дарактар, жер, чөп, гүлдөр, көпөлөктөр, балдар, кыз жана балдардын бирөөсү батберек кармап алган. Алардын маанайы абдан жакшы. Значит, ребята, нас окружают разные предметы. Мы их видим, можем потрогать, чувствовать. У всех этих предметов есть свое название, и они отвечают на вопросы «кто?», «что?». Такие слова называются именами существительными. Балдар, бизди ар түрдүү заттар курчап турат. Аларды биз көрөбүз, кармайбыз, сезебиз. Бул заттардын ар биринин өзүнүн аты бар. Жана ким, эмне деген суроолорго жооп берет. Мындай сөздөрдү зат атооч сөздөр деп айтабыз. Имя существительное – это часть речи. Слова, которые обозначают предмет, явление природы, праздники, события, чувства человека и отвечает на вопрос «кто?», «что?». Зат атооч – бул сөз түркүмү. Заттардын атын, жаратылыш кубулуштарын, майрамдарды, адамдардын сезимин билдирип, ким эмне, кимдер эмнелер деген суроолорго
жооп берет. Имена существительные имеют постоянные признаки. Одушевленные и неодушевленные имена существительные, собственные и нарицательные имена существительные. Зататооч төмөнкүдөй туруктуу белгилерге ээ. Жандуу жана жансыз зататоочтор, энчилүү жана жалпы зататоочтор. Одушевленные имена существительные обозначают людей и животных, отвечают на вопрос «кто?». Они бывают в единственном и во множественном числе. Вот на примеры. Мальчик – мальчики, девочка – девочки, строитель – строители, пекарь – пекари, корова – коровы, курица – курицы, бабочка – бабочки. Жандуу зататоочтор адамдарды жана жаныбарларды билдирип, ким кимдер деген суроого жооп берет. Көптүк жана жекелик түрдө болот. Мисалы, бала – балдар, кыз – кыздар, куруучу – куруучулар, наабайчы – наабайчылар, уй – уйлар, тоок – тооктор, көпөлөк – көпөлөктөр. Неодушевленные имена существительные обозначают неживые предметы и отвечают на вопрос «что?». Бывают в единственном и во множественном числе. На примеры: цветок – цветы, дерево – деревья, облако – облако, книга – книги, праздник – праздники, дом – дома, школа – школы, море – моря, груша – груши. Жансыз зататоочтор жандуу эмес заттарды билдирип, эмне, эмнелер деген суроого жооп берет. Жекелик жана көптүк түрдө болот. Мисалдар: гүл – гүлдөр, дарак – дарактар, булут – булуттар, китеп – китептер, майрам – майрамдар, үй – үйлөр, мектеп – мектептер, деңиз – деңиздер, алмурут – алмуруттар. Собственные имена существительные пишутся с большой буквы. Имена, фамилии людей, клички животных, географические названия, названия произведений литературы и названия газет, журналов. Например, писатель Чингис Төрөкулович Айтматов, собака Алабай, город Бишкек, повесть «Ранние журавли», журнал Байчечекей. Энчилүү зататооштор чоң тамга менен башталып жазылат. Адамдардын аты жөнү, жаныбарлардын аты, географиялык аталыштар, адабий чыгармалардын аталышы жана газета, журналдардын аталышы. Мисалы, балдар: жазуучу Чыңгыз Төрөкулович Айтматов. Алабай иттин аты, Бишкек шаары, эрте келген турналар повести, Байчечекей журналы. Нарицательные имена существительные пишутся с маленькой буквы. Например, природные явления: молния, снег, дождь, ветер. Живые существа: петух, повар, лиса, черепаха. Конкретные предметы: кухня, нож, посуда, шкаф, холодильник, ложка. События: праздник, соревнование, день рождения, концерт. Жаратылыш кубулуштарын билдирген сөздөр: чагылган, кар, жамгыр, шамал. Тирүү жандыктарды билдирген сөздөр: короз, ашпозчу, түлкү, ташбака. Конкреттүү заттардын атын билдирген сөздөр: ашкана, бычак, идиш аяк,
шкаф, муздаткыч, кашык жана ар кандай окуяларды билдирген сөздөр, мисалы майрам, жарыш, туулган күн, концерт деген сыяктуу жалпы зат атоочтор кичине тамга менен жазылат. Ребята, назовите, что растут на огороде и в саду. На какие вопросы они отвечают? Какие они имена существительные? В саду растут яблони, груши. В огороде растут капусты, помидоры, кабачки, перец, морковь, лук, картошка, баклажаны. А чтобы работать в саду, нам нужны орудия труда. Это ведро, грабли, тачка, лопата, лейка. Все эти слова неодушевленные имена существительные. Они отвечают на вопрос «что?». Бакта жана огородто өсүп турган мөмө жемиштердин аталыштары бул жансыз зат атооч сөздөр. Алар эмнелер деген суроого жооп берди. А теперь, ребята, назовем домашние животные и птицы. Коза, осел, овца, лошадь, курица, собака, корова, петух. Они одушевленные имена существительные. Отвечают на вопрос «кто?». Балдар, үй жаныбарлары жана канаттууларды биз атадык. Эчки, эшек, кой, ат, тоок, ит, уй, короз. Бул сөздөр жандуу зат атооч сөздөр. Алар ким деген суроого жооп берет. Ребята, все открыли тетради. Напишите дату и тему сегодняшнего урока. Будем выполнять третью задание на странице 47. Перепишите предложение. Подчеркните имена существительные. Балдар, дептериңерди ачкыла. Числону жана бүгүнкү өтүлүүчү теманы жазгыла. 47 беттеги 3-чү көнүгүүнү аткарабыз. Сүйлөмдөрдү көчүрүп жазып, зат атоочтордун астын сызгыла. Первое предложение. Художник пишет картину. Кто пишет картину? Художник. Художник что пишет? Картину. Значит, в этом предложении художник и картина имена существительные. Второе предложение. Строитель строит дом. Кто строит дом? Строитель. Строитель строит что? Дом. Строитель и дом – имена существительные. Повар готовит обед. Кто готовит обед? Повар. Повар что готовит? Обед. Повар, обед – это имена существительные. Женщина собирает хлопок. Кто собирает хлопок? Женщина. Женщина что собирает? Хлопок. Женщина и хлопок – имена существительные. Мама печет хлеб. Кто печет хлеб? Мама. Мама что печет? Хлеб. В этом предложении мама и хлеб – имена существительные. Ребята, запишите упражнение в тетради, пишите красиво и аккуратно. Балдар, сүйлөмдөрдү дептерге жазабыз, сулуу, таза жазабыз. Ребята, устали, да?
Давайте, отдыхая, разгадаем кроссворд. Балдар, чарчадыңарбы? Келгіле. Ес алуу менен кроссвордту табабыз. По горизонтали. Первая. Она бывает слева, вишня. Четвертая. По горизонтали. Тот, кто живет рядом. По вертикали. Второе. Здесь мы ждем автобус. Третье. В него ты смотришься, когда хочешь увидеть себя. И пятое. Если ты чему-то рад, оно у тебя хорошее. Если тебе грустно, оно у тебя плохое. Турасынан биринчи. Ал каралыкта жана алчада болот. Төртүнчү. Бизге жакын жашаган ким? Узунудан. Экинчи. Биз ал жерде автобус күтөбүз. Үчүнчү. Биз өзүбүздү андан көрөбүз. Бешинчи. Биз кубанычтуу болгондо жакшы. Ал эми капа болгондо жаман. Разгадали кроссворд, да, ребята? Молодцы. Значит, косточка бывает в сливе и в вишне. Рядом с нами живет сосед. Мы на остановке ждем автобус. Смотримся в зеркало. Настроение – это наше чувство. Косточка, остановка, зеркало, настроение. Все эти слова неодушевленные имена существительные. Они нарицательные, в единственном числе, отвечают на вопрос «что?». А слово «сосед» – это одушевленное именно существительное, нарицательное, в единственном числе, отвечает на вопрос «кто?». Ребята, выучите новые слова. Косточка – сөөк, остановка – аялдама, зеркало – күзгү, сосед – кошуна, настроение – маанай. Домашнее задание. Прочитайте диалог, для чего нужны руки. Ответьте на вопросы ниже текста. Задание 6. Выучите пословицы, подготовьтесь написать их по памяти. И задание 1. Раскройте скобки и напишите по образцу. Үйгө тапшырма. Кол эмне үчүн керек деген диалогту окуп, анын астындагы суроолорго жооп бергиле. 6-чы тапшырма. Макалдарды жаттап, аны көрбөй жазууга даярдангыла. 1-чи көнүгүү. Кашаларды ачып, үлгү боюнча дептериңерге жазгыла. На этом урок окончен. Ребята, в дистанционном обучении будьте активными в WhatsApp-уроках. Спасибо всем за внимание. До свидания. Сабак соңуна чыкты. Балдар, аралыктан окутууда WhatsApp сабактарга активдүү катышкыла. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.